Жакшынакай чоң спорттук сарай салынып атат. Ушул сарайды ачуу азыр башталып турат. Мунун алдында бир кыскача неме билдирүү. Мына Рахман Элдей, Рахман агабыздын балдары тарбиялап, жакшынакай балдарынын күчү, өздөрүнүн күчү менен ушул сарай салынды. Ушу ачып берүү үчүн сөз райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Элмер Дашевичке берилет. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар! Мына жаңы жылдын астында аябай жакшы иш болуп, баардыгыбыз ошол себептен чогулуп отурабыз. Мына өтүп кетип аткан 2018-жылыбыз жаман жыл болгон жок, туугандар. Мына президентибиз тарабынан аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялады эле, баардык жерде жакшы иштер болду. Ошонун ичинде мен Кара Кулжанын айтып коеюн. Биз Кара Кулжада ошол аймактарды өнүктүрүү жылын кантип өткөзөбүз деп, мына март айында жыйналып, баардык баш аягыбыз жыйып, кайсы жерде эмне иш болот деп иш чараларды түзүп, мына азыр жакында жыйынтыгын чыгарабыз. Ошол иштердин бир экисин айтсам, мына спорт зал эле багытында айта турган болсом, мына төрт спорт зал курулуп, пайдаланууга берилди. Анан сырткары азыр Кара Кулжа айыл өкмөтүндө 1-майда Юсуп мектебинин базасында дагы бир спорт зал азыр ачылуунун алдында турат. Анан сырткары төрт мини футбол бүткөрүлдү. Ошентип биз эсептеп көрсөк, мына республикалык мамлекет берген каражаттардан сырткары демөөрчүлөрдүн, айыл өкмөттөрдүн эсебинен, жанагы элдик фонддордун эсебинен салынган ушундай инфраструктуралык объектилерди эсептегенибизде 146 миллион сомдук иштер аткарылыптыр. Ошол иштердин катарында мына азыр эле айтылган, мына Рахман аканын балдары, ушу эки баласын мен туруп сурап, кайсы иштер ким жүргүзүп атат десем, ушу Ынтымак анан Ийгилик деген эки баласы бар экен, Илимбек. Ошол Илимбек экөө ушул кара кулжалыктарга заманбап ушул бир спорт зал салып, өздөрүнүн каражаттарынын эсебинен пайдаланып берилип атат. Мына ушул бир төрт бешөөнү айтып коеюн. Ушундай катуу ишкерлерден мына ушул центрден мына ушул Рахман аканын балдары чоң объект салып атат. Анан сырткары мына Биймырзада, Кара Кулжада, Ак Кыяда, Тоготойдо төрт жерге үй жокторго үй салынды быйыл эсебинен. Чалмалык бир дагы ишкер Кыйын Курстан деген балабыз бар экен, 9 миллионго Тар дарыясынын наркы өз, берки өзүнө көпүрө салды. Ушундай эле иштерди эми көчөлөрдү бөлүп алып, бүт жарыктандыруу иштери, асфальт болсо, көрүп атасыздар, эң 7,5 километр жер район боюнча асфальт болду. Бир төрт айылга суу чыгарылды, төрт беш жерге скважина курулду. Айтып отурсак, аябай көп. Ошондой чоң иштердин катарында мына ушул бүгүн пайдаланууга берилип аткан Кара Кулжа спорт комплекси болуп атат. Ошондуктан мына өткөндө ишкерлердин күнүндө дагы Рахман аканы белгилегенбиз, ушул рахмат айтып, сыйлыктарыбызды берип, мына көпчүлүк элдин катышуусу менен бүгүн дагы ушул Рахман ака бала чакасы менен үй бүлөсүнө районубуздун эли журтунун атынан, баардык ушул жерде бүгүн ошол салтанатка катышып аткан баардык сиздердин атыңыздардан ушул Кара Кулжа спорт комплексин ачышы менен ошо куттуктайбыз. Анан ушу сизге, Рахман аканын үй бүлөсүнө, өзүнө, балдарына жакшылыктарды каалайбыз, рахмат айтабыз эли журттун атынан. Ушул спорт комплекс биздин жаштар үчүн жакшына жай болуп берсин. Ушул жерден балдар өздөрүнүн ден соолугун чыңап, Кара Кулжа, мына Кара Кулжанын туусун спорт жагынан бийик көтөрсүн. Мына бир эки ооз сөз айтып коеюн. Быйылкы жыл Кыргызстан үчүн чоң спорттук ийгиликтердин жылы болду. Мына Азия оюндары деп коебуз. Индонезияда өткөн Азия оюндарында Кыргызстан биринчи жолу 20 байган орунду алды, 20. Анын ичинде беш алтын, үч күмүш, 12 коло. Мындай ийгилик бир дагы жылы болгон эмес экен Кыргызстанда. Ошон үчүн быйыл ушу Азия оюндарында Кыргызстандын желеги аябай көп жолу, 20 жолу белгиленип, ушундай жакшы болду. Ошон үчүн ушул спорт комплекс салгандар ушул ылайым кут болсун бизге. Балдарыбыз ушул жерден өнүп өсүп, биздин дагы Кыргызстандын туусун желбиретип, спорттук мелдештерге атын чыгарып жүрө берсин. Ошон үчүн баардыгыңыздарды дагы бир ирет куттуктайбыз. Жаңы жылыңыздар жакшы болсун. Эмки жылыбызда дагы жакшы ийгиликтер болсун. Рахмат. Азыр эми кудалардын атынан Султанбек куда, келиңиз, каалооңузду, куттуктооңузду айтып бериңиз. Урматтуу жолдоштор, бүгүн абдан кубанычта болуп атабыз. Эми кудай Рахман ушул эле спорт комплексти эки баласынын жардамы менен райондун центрине ден соолукту чыңдоочу борборду салып атат. Салды, салып бүттү. Мына ошол ачылышынын ордуна турабыз. Биздин мына Кара Кулжан жаштар, Кара Кулжа эли ушул жерге келип, эң негизги биринчи байлык ден соолук дейт. Ошол ден соолукторун чыңап, дайыма ушул комплекске келип, эч качан оорубастан ушу жакшылыктын үстүндө жүрүшүн каалайм. Баарыңарга ден соолук каалайм, тынччылык каалайм. Рахмат, рахмат, Султанбек аке, айтканыңыз келсин. Азыр Төлөн аба, Төлөн аба, келиңиз, келиңиз, тагалардын атынан келиңиз, Төлөн ага. Куттуктайм, куттуктайм. Рахман жээним ушу ден соолук чыңай турган объект салыптыр. Ушу кут болсун, бала чакалары эсен болсун. Алладан эмне тилесе, тилегени кабыл болуп жүрө берсин. Ошо балдарынын күнү кечүүн көрсүн, өздөрү эсен болсун ушу. Рахмат, аба, айтканыңыз келсин. Мен бажалардын эсебинен Базарбаев келе. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү спорт комплексин ачуу салтанатына келген улуу, урматтуу, кадырлуу, сыйлуу азиз меймандар. Сиздерди жалпы бажалардын атынан тынччылык, аманчылык, бакубатчылык, байгерчилик, жалпы эле кыргыз элибизде, кыргыз журтчулугубузда, кыргыз мамлекетибизде, ошонун катарында Кара Кулжа жергесинде биримдик, ынтымакчылык болуп, элибизде, журтубузда, мамлекетибизде түбөлүк тынчтык уялап, эмгек кайнап, береке жайнап турушун жараткан Алладан тилеп, Рахман жезде үй бүлөсү менен, баласы Илимбек Ынтымак менен пайдубалынан баштап өз каражатынан дени таза улут, өнүгүп жаткан өлкө, улуттук идеологияны турмушка ашыруу максатында спорт зал куруп отурат, асмандан парашют менен түшкөндөй. Биз терең ыраазычылык билдирип, рахмат айтып, бүгүнкү спорт комплекстин ачуу салтанатына кош келиңиздер деп салам айтып коюп уруксат этиңиздер. Бүгүн Кара Кулжа жергеси өзгөлөрдөн өзгөчөрөөк күн, жаңы жылдын алдына ачык туруп, Кара Кулжа районунун көчөлөрү көрккө бөлөнүп, Кара Кулжа жергебиз шаңга бөлөнүп, Кара Кулжа районунан таштан ташка уруп аккан дарыялардын добуштары менен бүтүндөй жер жүзүнө, дүйнө жүзүнө тегиз тийген күн нуру элибизге, журтубузга, мамлекетибизге бак таалай каалоо тилек айтып турган сиз. Анткени эл чогулуп, райондун жетекчилери чогулуп, каалоо тилек айтылып, жакшылык жышаан болгон жерде кут, береке, ыйман кошо келет деп ата бабаларыбыздан айтып келген. Ошондуктан Кара Кулжа жергесинен, спорт майданынан, ушул жерден чыккан ушул аким агабыз айткандай, Кыргызстандын туусун желбиретип, Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан мыкты атуулардан чыксын деп айтмакчымын. Анан ушул жерде Кызыл Жолосундагы район жетекчилери турат. Жакшы тилектерин айтышты. Эмне дейбиз ушу? Кудай жолуңуздарды ачсын, жакшылык тилек болсун, жараткан тирек болсун, эл журтуңуздар канат болсун. Баягы кыргызда айтат, ата баласы болуш оңой, элдин баласы болуш кыйын дейт. Элдин баласы катары тарбиялаган сиздер бар болуңуздар. Улууларын сыйла, Илимбек жетик болгула, кичүүлөргө өмүр шерик болгула, аккан сууну шар болгула, опол тоодой кар болгула, катардан озгон эрен болгула, көл түбүндөй терең болгула. Пейилиңиздер кең болсун, ырыскыңыздар жалпы кыргыз элине тең болсун. Аман болуңуздар. Ал эми райондук жетекчилер күйөө бала катары айланасын дарыя курчаган байыркы мунарасы бар касиеттүү Өзгөн жергесинен келдик. Ошондой жакшылык, саамалык болсо, сөз кошпаса да сөз кошоюн деп, ылайым дүйнө эли тынч болсун. Элдин катарында кыргыз эли аман болсун. Таланттуу, чыгармачыл, демилгечил жаштарыбыз тарбиялап, элибиз, журтубуз, мамлекетибиз гүлдөбөсүн. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Азыр кошуна туугандардын атынан Суранбаева, келиң, келиңиз. Бары сенин колуңда, атарыңда алтын медалды аса кел бооруңа кылайын сени Манас атамдын арбагы колдосун. Ассалому алейкум. Мына жаңы жылдын астында Кара-Кулжа районунда, Кара-Кулжа айыл өкмөтүндө кош майрам болуп атат. Биринчи майрам мына спорт комплексинин ачылышы, экинчи майрам эртең жаңы жыл. Баардыгыңарды жаңы жылыңар менен куттуктап коюшка уруксат этесиңер. Вот, рахман, ушу тарбиялаган балдарың ишкер чыгып, ушул Кара-Кулжа районунда даңазалуу мына спорт комплекси куруп атат. Ушул курулган спорт комплекси келечеги кең болсун, балдарыңдын өмүрү узун болсун, алдагы койгон максаттарын Алла Таалам кабылдан берсин. Көп сөздөр сүйлөнөт эле, алда бул адамдар да сүйлөп койду, мен кыска эле сүйлөйүн. Рахман, сенин үй бүлөңдө тынччылык болсун. Ушу уулдардын урматын көр, кыздардын кызматын көр, небере чеберенин ызасында бол, келиндердин урматында бол, тилеген максатың кабыл болсун. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Мына келин кыз эжелердин атынан даярдап туруңуздар, азыр достордун атынан Райымжан ака келиптир, куш келипсиз. Ассалому алейкум, урматтуу калайык калк, эл журт. Бүгүн ушу биздин райондо эң жакшы спорт комплекс ачылып атат. Ушуну менин досум Рахмандын ушу салымы деле чоң, тиешеси деле чоң, бирок рахмат, ушу элдин эмесине жарап, мына балдары биздин элге, биздин келечектеги спорт тармагындагы немеге чоң чоң салымын кошуп атат. Эми чындап келгенде ушул жерден биздин пайгамбарыбыз айткандай, биздин ушу райондон кыргыздын желегин желбиреткен спортсмендер ушул жерден тарбиялансын. Эми баарыңарга жаңы жылыңар кут болсун, келе жаткан ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Чоң рахмат. Алло. Даярсыңарбы, кыздардан? Келиңиз. Релеменже келиңиз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү ошо спорт комплексине, мен укам салган жакшынакай ак сарайына куш келиптир. Сиздерге ушу жаңы жылдык маанайын каалайм, ден соолугуңуздар болсун, ар дайым ушу тынч аман ойноп жүрүңүздөр. Рахман, Чынар экөөң кеңар ушу балдардын салган спорт сарайына сыймыктанып, ушу балдардын неберелериң, балдардын өмүрү узун болсун, алганы менен теңарып, ушу неберелериң ушундай жакшы ийгиликке жетишкен, силерди сыйлаган жаштардан болсун. Илимбек, Ынтымак, силерге да чоң рахмат, ушундай заңгыраган Кара-Кулжа элине жакшынакай бир комплексти тартуулап отурасыңар. Ушу Кара-Кулжа элим, ден соолугуңар чың болуп, дайыма ушу спорт менен машыккан, жакшы ийгиликке жетишкен жаштардан болуңуздар. Урматтуу туугандар, рахмат эже, рахмат. Айбек айыл өкмөт жана жүз кая кетти? Данияр, болсо Данияр, айыл өкмөттө келгилечи. Сиздердин территорияны өртүңдөтүп өндүрүп атат. Урматтуу жергиликтүү жааматтын мүчөлөрү, баарыңыздарды бүгүнкү ийгилик менен куттуктаймын. Рахман ака дагы ушу биздин жааматтын мүчөсү катары биздин жааматтарга кошуп аткан салымына ыраазычылык билдирип коелу. Рахман ака чындыгында канча эмгек менен, канча ушул ага эмгеги менен тапкан ушул жакшы нерсеге жумшап, биздин жааматтар колдоп, Рахман ака ушундай жакшы ийгиликтерге жетти. Кудайым кааласа, Рахман ака ушул жаштарга, спортсмен балдарга жакшы шарттарды түзүп берет деген жакшы ойдобуз. Жакшы ийгиликтер боло берет мындан кийин. Ошон үчүн, Рахман ака, сизге биздин ушул айыл өкмөткө, биздин жергиликтүү жааматка кошкон салым үчүн чоң рахмат айтабыз. Ишиңиздерде ийгилик болсун, дайыма ушу спорт комплекс эшиги ачык болуп, жакшы свет күйдүрө берет да. Рахмат, рахмат. Азыр чоң бизнесмен агабыз бар. Коңшу дагы. Келиңиз. Отурса келиңиз. Мына карап коесуң, сүйлөп бериң. Идрис ака дебейсиң, мына бизнесмен десең, мен нар жак бер жагым карай берипмин. Урматтуу калайык калк, мына жогорудагы чыккандардын баардыгы жакшы айтып кетти. Ата бабадан калган сөз бар эми. Алыскы туугандан жакын кошуна деп, кошуналардын атынан мен сүйлөп коеюн. Эми Көрүп атасыздар, өзү касиеттүү Кара-Кулжан дегенди Алла Таалам колдоп атат. Колдогон себеби, мына Кара-Кулжан баардыгыңыздар көрүп атасыздар. Күндөн күн өткөн сайын биздин райондун центри жаркырап кетип атат. Мына жолдор асфальттанып, светофорлор коюлуп, мынандай укмуш спорт комплекстер курулуп атат. Эми биз Рахманга, балдарына айрыкча чоң ийгилик каалайбыз. Рахмандын балдары, мына бизнес иштеген балдар билет, тапанынан сыз өткөзүп, башынан ысык өткөзүп таап келген айлыгын, таап келген мээнетин мынантип жаркыратып, центрге спорт комплексин куруп атат. Эми ошо балдардын да ден соолугу чың болсун, иштеринде ийгилик болсун. Рахман менен Аяз, силерге да мына Алла Таалам колдоп, көп бата алгансыңар. Ушу балдардын үзүрүн көргүлө, балдардын чайын ичкиле деп, мына экөөң ушинтип жаркырап төрдө турасыңар. Эми жашыңда берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү дейт. Ушул алтындай балдарды тарбиялагандан кийин ушулардын чайын ичкиле. Алла Таалам өмүр берип, бир 80ден ашкандан кийин Кара-Кулжа деген жерге «Рахман ата спорт комплекси» деп жашың жеткенде, жакшы чоң ата болгондо жазып койсун. Азырынча коет эми 80ге жет, Алла Таалам 100 берсе, 100гө жеткенде Рахман ата деген атка достойный болот. Анан, урматтуу Кара-Кулжа эли, Алла Таалам ушундай жакшы иштерден айырбасын. Ошо касиеттүү Кара-Кулжама баарың эле билип атасың, Алла Таалам берип атат, дагы бере берсин. Тамашалап калат ылдый жактагылар, азыр күн да Кара-Кулжадан чыгып атат, суу да Кара-Кулжадан келип атат деп, анан биз да айтып калабыз мына деп. Жогоруда ушу аким Пирим Аширбекович жакшы сөздөрдү айтты. Ушу ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Кара-Кулжа эли, ынтымак болойлу, себеби ырыс келет. Баардыгыңызга ден соолук болсун, Кыргыз Республикасында тынчтык болсун, анын ичинде элибизде ушундай тойлор, жаңы майрамдар көп болсун. Рахмат, балдарыңдын өмүрүн берсин, рахмат. Рахмат, рахмат, айткандай келсин. Эми өзүңүздөр угуп тургандай, ылдыйкы кошуна, жогорку кошуна дейбиз, азыр мына ушу Ак сарайдын, спорт клубдун жаңы кошунасы Кубанычбек Ибраимовичке берилет. Мына көп жылдык, көп жыл, миң жылдык. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Биз бүгүн мына кубанып сүйүнүп коңшу деп атат. Биз илгертен коңшубуз, бир көчөдө өсүп, бир көчөдө чоңойттук. Мен Рахман акенин үй бүлөсүн, Аяш атамды баш кылып, баардыгын жакшы билем. Бул кишилер жаралгандан бери эл кызматында да. Мына өзүңүздөр билесиздер, бир учурда Рахман аке сайды көгөртүп, кызматын ошол жерде баштаган. Анан келип, мына атадан балага дегендей, балдар үйрөнүп, ар кайсы жерде жакшы иштерди жасап, эмгектердин натыйжасында мына келип, райондун борборун гүлдөтүп, жакшы комплекс тартуулап отурат. Ушул кишинин үй бүлөсүнө, балдарына, неберелерине, баардыгына аманчылык, жакшылык тилейм. Ден соолукта болсун, өмүрлүү болсун, элдин урмат сыйында, элдин төрүндө көркү болуп, ошо ардактуу адамдардан болуп жүрө берсин деп тилектешмин. Келаткан жаңы жылыңыздар кут болсун, аманчылык болсун. Биздин эл журтубузда ушундай жаркыраган, жакшы элге кызмат кылган имараттарыбыз көбөйө берсин. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Чын эле, жанакы жогорку, ылдыйкы кошуна деди, бул жакта дагы ылдыйкы жогорку кошуна бар экен. Рысбай ака, келиңиз эми, сиз дагы кошосуз да, мына жабышып турасыздар бири бириңизге. Иштеп атабыз, туугандар. Мен мына ошо бүгүнкү спорт комплексинин ачылышына өтө кубанычтуубуз. Баардыгыңыздар деле кубанычтуу болсоңуздар керек. Элибизге ушул кызмат кылсын. Дайым ушул жерде агарып, көгөрүп, ушул Ак сарайың куттуу болсун, Рахман. Бар болгула, аман эсен болгула, эли журтубузда ушундай чыгаан уулдар чыга берсин. Дайым ушу биздин Кыргызстаныбызды гүлдөтүп өнүктүргөн биздин айыл аймактарында жакшылык боло берсин, туугандар. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Азыр Илимбектин досу Кубатбек келе кой. Атайы Бишкектен түн артып келди. Калан айтты. Ассаламу алейкум. Жалпы биздин Кара-Кулжалык туугандар, биз атайын ушу досубуздун спорт комплексинин ачылышына Бишкектен өкүл катары келдик эле досторубуздун атынан. Досум, ак өргөн кут болсун, маңдайың ар дайым айшына менен айшына болсун. Ушул жерден, биздин Кара-Кулжа айылынан олимпийский чемпиондор чыксын досум. Футбол чемпиондору чыксын досум. Футболдон дүйнөлүк жанагы алтын топторду алган чемпиондор чыксын, досум. Сага үй бүлөлүк бакыт каалайм, иштериңе ийгилик каалайм, досум. Эми негизи эле биз мындан 20-30 жыл мурун Илимбек элге кызмат кылчу. Бул бизди войнага неме кылып, войнасында жүрүп, ар дайым негизи жаштайынан эле эл кызматында. Буюрса, бүгүн монайтип спорт зал куруп, дагы эле эл кызматында жүрөт. Элге кызмат кылсаң, эч качан неме кылбайсың, досум. Тынч болойлу, аман болойлу. Жалпы биздин журтубуз, жалпы биздин мекенибиз, кичи мекенибиз Кара Кулжа ар дайым өркүндөп өсө берсин, досум. Рахмат сага. Рахмат. Азыр жакшы ыраазычылык, өзүн өзү куттуктай дейбизби эми. Толкунданып турасыз эми, өзүңүз дагы бир каалоо айтып бериң. Урматтуу ушул жерге келген агалар, эжелер, инилерим, күйөө балдар, бажалар, туугандарым, эмне демекмин? Мынау Кара Кулжа спорт комплексинин мына быйыл азыр ачылышына келип турганыңыздарга мен чоң рахмат, сүйүнүп турамын. Мына бүткөндөн кийин сиздерге чоң ден соолук каалайм дагы. Иштер дагы атасыздар. Азыр лента кесүү немесин баштайбыз. Анан калганын кийин жыйынтыктайбыз. Дагы ушундай комплекслер курула берсин. Уулдарыңдын урматын көр, кыздарыңдын кызматын көр, небере чеберелүү болуп, узат сыйында бол. Алда койгон максатың Алла Тааланын кабылынан берсин. Эли журтуң менен, тууган уругуң менен, дос ярың менен, эже карындашың менен, куда сөөктөрүң менен баардыгың аман болгула. Тилеген максатыңар кабыл болсун. Районго тынччылык, токчулук, молчулук, керенчилик келсин. Тилеген максат кабыл болсун. Ассаламу алейкум. Мына бүгүн Кара Кулжа районунун спорт комплексинин ачылышы болуп атат. Мына уюштуруучу катары футбол оюнчуларына биринчи оюнга 10 000, экинчи оюнга 7000, үчүнчү оюнга 5000, төртүнчү оюндагы кур кетпесин деп 3000 приздери бар. Жакшы оюнчу вратарьге, защитниктерине дагы приздери бар. Ушу кыргыз элибиздин ден соолугу бекем, ушундай спортко күйүмдүү жаштардан болсун деп ушундай уюштуруп отурабыз. Келип ойноп кетиңиздер. Саламатсыздарбы, Кара Кулжа тургундары. Ушул бүгүн Кара Кулжа комплексинин ачылышы болуп атыптыр. Жаңы полянын өтө сонун экен, качествосу өтө сонун, газондору өтө сонун. Рахмат ушундай турнирлерди өткөрүп берип турганыңыздарга. Ушундай футбол ойноочу жайлар көп болсун Кара Кулжада, бүткүл эле кыргыз элимде. Ассалому алейкум, урматтуу Кара Кулжалык элдин тургундары. Бүгүнкү ушу Илимбек агабыз ачып жаткан ушу газонго ойноп кетиңиздер. Ушу Илимбек агабызга ыраазычылык айтабыз. Ушундай жаштар үчүн, кыргыз эли үчүн деп. Ушундай спорттук комплекс ачып жатканына ыраазычылык билдиребиз. You.